Урматтуу Ош шаарынын жана Ош облусунун Кара Суу шаарынын тургундары, ушул эки кабаттуу үйдүн кожоюну болом десеңиз, үйдүн наркы көп деле кымбат эмес. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар, биз сиздерге кененирээк үйдү көргөзүп берели. Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Назарыңыздарга Ош областына караштуу Кара Суу районунда, так дареги Телман айылы, Боронбаев көчөсү 109-дарегинен эки кабаттуу үйдү назарыңыздарга сунуштайбыз. Үйдүн 80 пайызы быштан кыш менен тургузулган. Биринчи кабатына, өзүңүздөр көрүп тургандай, мына бетондор орнотулган, суу тынымсыз агып турат, мына көрүп турасыздар. Анда эмесе үйгө кирип баштай турган болсок, көчө негизинен бул айыл жаңы конуштардын бири. Үйдүн сыртында эски воротасы бар. Үйгө келе турган болсок, үйдүн абалы ушул. Үйдүн терезелери жыгачтан терезелер, эшиги жыгачтан терезе. Үйдүн сотых 6 сотых, жалпы аянты 170 квадрат метрди түзөт. Үйгө бир аз кароо керек, үйдү бир аз оңдоп, түзөөдөн өткөрсөңүз, үй толугу менен жашоого дайын. Үйдүн ичине саякат кыла турган болсок, үйдүн ичине мынакей, өзү кожоюну дагы 1,5-2 жылга жакын жашаптыр. Үйдүн сырты, анан биринчи кабаттары моундай бышкан кыш менен тургузулган. Экинчи кабатында перегородка дейбизби, бул жерлер болсо бышпаган кыш менен тургузулган. Эшиктен кирип келгенде оң жактагы бөлмөлөр, бул ашкана бөлмөсү экен. Бир жылдай, айтып өттүк, бир жылдай кожоюн өзү жашаптыр. Бул жерге натяжной потолок же болбосо азыр потологу дайын эле экен, люстраны илсеңиз, үйдүн ичин шыбап, туш кагаздарды тартып алсаңыз, үй толугу менен жашоого дайын. Экинчи кабат, ошо ашкана бөлмөсүнөн кирип кеткен бул бөлмө уктоочу бөлмө. Мынакей, өзүңүздөргө маалым, Кара Суу районунда таза суу гана болсо, канализация же болбосо газ бул айылга дээрлик тартыла элек. Планда бар экен, буюрса, келечекте. Терезеси күн чыгышты карап турат. Үйгө бир жыл, өзү 1,5 жылдай жашаптыр. От жаккан экен. Эми от жаккан үйдү өзүңүздөр түшүнөсүздөр. Үй өзүнүн наркына жараша деп ойлойбуз. Кийинки бөлмөлөргө өтө турган болсок, кийинки бөлмөлөр мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, электр чубалгылары тартылган, азыр иштейт, автоматты өчүрүп коюптур. Кийинки бөлмөсү бул конок бөлмөсү же болбосо балдар бөлмөсү кылып койсоңуз дагы болот. Бул жердин, үйдүн потолоктору, полдору болсо жыгачтан таштамай менен ташталган, бетон эмес үй. Бул бөлмөнү да шыбап коюптур. Үй толугу менен ремонтко да азыр дайын. Биринчи кабаты деле ушул, экинчи кабаты деле ушул жерди кайталайт. Азыр бул жагын убактылуу кухня кылып туруптур. Планда негизинен бул жерде ашкана бөлмөсү, жуунуп тарануучу же болбосо өзүңүздүн табитиңизге жараша бөлмөлөрдү да бөлүп алсаңыз болот. Сейсмопоястары куюлган, карап көрүп турасыздар. Биринчи кабатында, экинчи кабатына дагы сейсмопояс бетондор куюлган. Эшикке, короого өтө турган болсок, эшикке чыга турган болсок, мынакей, коросу абдан кенен. Коңшуларыңыз 80-90 пайызы келип жашап башташкан. Бул жерге жөн гана жашоодон сырткары дагы бул жерге бизнес багытында дагы иш жүргүзсөңүз болот. Же болбосо Кара Сууну баарыңыздар эле билесиздер, Кара Суу базарына жакын жер болгондуктан, склад орнотосузбу же болбосо мал чарбасында, мал багытында дагы орнотсоңуз, кандайдыр бир малканаларды, мал сарайларды салып жашасаңыз дагы болот экен. Бул жерде убактылуу көчөттөрү бар экен, көрүп турасыздар. Мына, көчөттөрү жаш экен, өрүк тигип коюптур, өрүк, алманын көчөттөрү бар экен. Үйдүн сырткы кебетеси ушундай. Күнчыгыш тарабындагы экинчи кабатынын дагы айрым бөлүгү ушундай бышпаган кыш менен тосулуптур. Үйдүн жер төлөсү дагы бар, жер төлөсү каралган, мынакей, көрүп турасыздар. Үйдүн жер төлөсү, бир бөлмөнүн жер төлөсү бар, буюм тайымыңызды коюп сактоо үчүн. Көрүп турасыздар, полу дагы бар, бетон эмес негизгисинен. Кышы жылуу, жайы салкын болот. Айымдар жана мырзалар, ал эми видеобуздун акырында наркына келип токтоло турган болсок, үйдүн жалпы наркы 80 000 АКШ доллары менен бааланууда. Андыктан чамдаңыздар, төмөндөгү номерларга байланышыңыздар, кабарлашыңыздар, ой пикир калтырыңыздар, видео менен башкаларга бөлүшүп койсоңуздар да болот. 80 000 долларга азыр баарыңыздар көрүп турасыздар, Ош шаарынан болгону бир эки же болбосо жаңы. Эски үйлөрдөн үч бөлмөлүү үй же болбосо эки бөлмөлүү жаңы түшкөн үйлөрдөн гана үй ала аласыз. Эми ойлойм, бул айланасы баары тосулуптур, үйгө бир аз көңүл буруу керек. Үйдү бир аз оңдоп түзөп алсаңыз, бул хан сарай сиздики болот деген ишеничтебиз. Бизди күтүп туруңуздар. Эгер үй алам же сатат элем дей турган болсоңуз, 0779 315 325 номуруна кайрылсаңыз дагы, сиздин кыялыңыздагы үйдү таап бергенге толугу менен дайынбыз. Бизди күзөтүп туруңуздар.